Новосибирск шаарындагы автогаз куюучу жайда болгон жарылууда 3 кыргызстандык жабыркады. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Жарылуу кечээ 14-июнда жергиликтүү убакыт менен саат 18:00 чамасында Октябрь районундагы Гусинобородская шоссе көчөсүндө болгон. Алдын ала маалымат боюнча кырсыктан 30дан ашуун киши жабыркаган. Тышкы иштер министрлигинен билдиришкендей, окуя болгон жер кыргызстандыктар жашаган аймакка жакын болгондуктан аталган шаардагы башкы консулдуктун кызматкерлери жерине барып, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери менен жолуккан. Жабыркагандардын арасында ар кандай деңгээлдеги күйүк алган Кыргызстандын 3 жараны бар экендиги аныкталган. Ошол замат башкы консулдуктун кызматкерлери Новосибирск облустук клиникалык ооруканасынын күйүк бөлүмүнө барышты деп айтылат билдирүүдө. Маалыматка караганда, жабыркагандардын бардыгы Ош облусунун тургундары. 53 жаштагы жарандын денесинин 20% күйгөн. Дарыгерлер анын абалы туруктуу жана өмүрүнө коркунуч жок экендигин айтышкан. Бишкектин 1-май райондук сотунда адам уурдоонун курмандыгы болгон Айзада Канатбекованын өлүмүнө байланыштуу 15-июнга белгиленген отурум болбой калды. Буга айыпталуучулардын бири Сыймык Молдосариевдин адвокаты сотко келбегендиги негиз болду. Кийинки отурум 1-июлга дайындалды. Айзаданын жакындарынын жактоочусу Нурбек Токтакунов шектүү Молдосариевдин адвокаты буга чейин дагы сотко келбей койгонун айтып, ага чара көрүү керектигин билдирди. Жазык кодексинин адам уурдоо, никеге туруу максатында ала качуу беренеси менен 5 адам Орзубек Нурумбетов, Замирбек Раманкулов, Сыймык Молдосариев, Кубаныч Токон уулу жана Ажыкабыл Рыспай уулу шектелип жатат. Төртөө Айзада Канатбекованы уурдоого катышкандар. Бирөө аларды ташыган таксинин айдоочусу. Кыргызстандын футбол боюнча 20 жашка чейинки кыздардын курама командасы Тажикстандык атаандаштарын 3-0 эсебинде жеңип алды. Кыргыз футбол союзу кабарлагандай, бир голду Татьяна Казначеева, 2 топту Адинай Дүйшөбаева киргизип дубль жасады. Беттеш 14-июнда Тажикстандын борбору Дүйшөмбү шаарында өттү. Борбор Азиялык футбол ассоциациясынын чемпионаты ушул күндөрү Дүйшөмбү шаарында өтүп жатат. Ага Кыргызстан, Өзбекстан, Иран, Оогандстан жана Тажикстандын командалары катышууда. Мелдеш айлампа ыкмасы менен өтүүдө. Мелдештин жеңүүчүсү топтогон упайдын эсеби менен аныкталат. Ушу тапта кыргызстандык футболчу кыздар 2 оюндун жыйынтыгы менен 3-орунда турат. Буга чейин Өзбекстандын командасына 3-1 эсеби менен утулуп калган.